Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, кандайсыздар? Мен Ноокаттагы Смешная Сена дүкөнүнүн шапкалардын сенасы менен көрсөтөм силерге. Биздин адрес Ноокатта Кургойдун жанындагы Оптима банктын 2-нче этажында. Бүгүн жалаң шапкаларды көрсөтөм сенелер менен. Бул жерде мындай Kışkığa bu boyunçigi bar, şapkalarız bar, sonun arğanday svetleri bar, arğanday rasvetkaları bar. Bular 250 somdan. Mınanday aldı güldü, mınanday babıçka. Bu şapkalarız 200 somdan. Качествосу сонун, качествосу дегенимин себеби мынандай. İçi hıbıçlı, mekemes hıbı, bu bayağınday terdetpeyt. İçi hıbı şapkalar sonun bolot. Mınal jerde mınanday eki bobonchiktü şapkalarız dağı bar. Bular 120 somdon. Bular dele içi hıbı şapkalar. Mınanday mışka şapkalarız bar. Kaçıtva sonu, giygende ayabay jakşı jaşat bular. Bular dele 200 somdon. Бул жерде мындай мышка шапкалардын ар кандай түрү, көпөлөк. Ар кандай светтери, мындай жылтырактары дагы бар. Булар дагы 200 сомдон арзандатылган баада. Булар ошондо 1 жаштан 7 жашка чейинки кыздарыбызга келип кийгизип кетсеңиздер болот. Бул жакта дагы башка шапканын түрлөрү бар. Мына жерде сырты плашовка. Алды мех, мына шапка сонун жарашат кийгенде. Болгону 100 сомдон акция болгон. Бул жакта ар кандай шапканын түрү бар. Мисалы, мына шапкалар окуучуларга, мектеп окуучуларына сонун. Булар 200 сомдон. Ар кандай расцветкалары, светтери бар. Мындай ромашка гүлдүлөрү бар. Булардын бардыгы 200 сомдон акция болгон. Бул жакта женский шапкалар бар. Мына көрсөтүп аткан шапкалардын бардыгы 200 сомдон акция болгон. Onun da panamalar var. Alar 300 somdan, kalganı 250 somdan muşsko şapkalar. A bulacakta zimli kepkalar 150 somdan. Bulacakta jogoruda görsötkön şapkalardan ar kandай расцветка түрлөрү бар. Ар биринен көрсөткөн эмеспиз. Бул жакта ар кандай расцветка, ар кандай свет. Мына 200 сомдук шапкалар, мынолор 120 сомдук шапкалар. Түрлөрүнөн көрсөңүздөр болот. Мыналар дагы арзан 120 сомдон. Мыналар 100 сомдон, 50 сомдон. Шапкалардын түрү. Бул жакта носкинин түрлөрү бар. Носкилер дагы өтө арзан. Бүгүн жалаң эле шапкаларды көрсөтөйүн. Бул жакта мужской шапкалар. Эркектер көбүнчө эле жазуусу жок скромный шапкаларды кийебиз дешет. 250 сомдон 200 сомдон. Анан 100 сомдон дагы шапкалар тапсаңыздар болот. Балдарыбызга мындай бобончиги бар шапкалар бар. 250 сомдон. Ар кандай расцветка, ар кандай свет түрлөрүнөн бар. Мыналар мужской шапкалар. Чоң балдарга, чоң кишилерге. Анан перчаткилерибиз дагы бар. Перчаткилер детскийлери 20 сомдор. Чоңдору 50 сомдон, женский, мужской ар кандай түрлөрү бар.
Şol gerip görüp alıp ketseñizler bolot. Bul jakta şımdar, jemper, kurtkalar, bularды дагы özünçө tartıp көрсөтөм.